Балаңыздын толук кандуу, туура тамактануусу анын саламаттыгынын, дени сактыгынын жана ошондой эле келечекте ийгиликтеринин эң негизги булагы. Кутмандуу күнүңүздөр менен, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! ЭЛТР телеканалында «Туура тамактаналы» теледолбоорунда сиздер менен сиздин жана үй бүлөңүздүн ден соолугу жана туура тамактануусу тууралуу кеп козгоп, талкуулай бермекчибиз. Эске сала кетсем, мындан мурдагы чыгарылышыбызда эне сүтү жана ошондой эле эне сүтүнүн бала жана эне үчүн болгон маанилүүлүгү тууралуу адис менен талкуулаганбыз. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүбүз: балага 6 айынан баштап кантип кошумча тамак берүү керек? Дал ушул тема алкагында бүгүнкү биздин адис коногубуз менен талкууламакчыбыз. Бүгүн бизде студияда конокто 1-Май бириккен үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун директорунун орун басары Исқақова Диляра Табалдиевна. Саламатсыздарбы. Диляра Табалдиевна, студияга кош келдиңиз. Сиз менен бүгүнкү маекти баштаардын алдында биздин атайын сиздин иш жериңизде, ошол эле 1-Май бириккен үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда тартылган репортажыбызга назарыңыздарды бурмакчыбыз. Урматтуу Диляра Табалдиевна, бүгүнкү биздин темабыз — кошумча тамак берип баштоо. Бүгүнкү телекөрүүчүлөрүбүзгө, энелерге, ата энелерге дал ушул тема тууралуу кенен маек куруп, кеңештерди айтып өтүңүз. Биринчи эле келиңиз анда, дал ушул экранда көрсөтүлүп турган баланын өсүү графикасы, өсүү картасы тууралуу сүйлөшсөк. Эмне үчүн дал ушул графика керектелет, эмне үчүн колдонулат, мааниси эмнеде? Бул графиканын негизги максаты бала дарыгерге келгенде баланын салмагын жана боюн өлчөгөндөн кийин бул баланын өсүүсү кандай экенин көргөзө турган графика да. Баланын салмагы туурабы, бою туурабы же балада кандай бир кемчиликтер болуп, салмагы өспөй атабы же бою өспөй атабы, же мүмкүн баланын салмагы ашып кетип, бала толук болуп кеткен. Баланын толуп кеткени дагы коркунучтуу белгилердин бири да. Себеби баланын салмагы аз болгону да, баланын салмагынын көп болгону дагы баланын иммунитетине, кийинки өсүүсүнө, кийинки ден соолугуна чоң таасир тийгизет. Ошол себептен баланы ар бир дарыгерге барганда сөзсүз түрдө салмагын эле эмес, боюн да өлчөп туруу албетте зарыл. Эгерде баланын ошол учурда салмагын текшергенде, боюн текшергенде кандай бир мүчүлүштүктөр, жетишпегендиктер болсо, ал сөзсүз түрдө дарыгер тарабынан калыпка келтирип, кеңеш берилиши керек ошол тарапта. Жана айтып кеттиңиз, 6 айдан баштап кошумча тамак берүү деп. Эмне себептен 6 айдан баштап балага кошумча тамак беребиз? Эненин эмчек сүтү төрөлгөндөн баштап баланын 6 айга чейинки болгон энергиясын, мындайча айтканда, талабын канагаттандырат эненин сүтү. Бала керектүү өзүнө витаминди, керектүү майды, керектүү сахарды, керектүү белокту эненин сүтүнөн ала алат. Ал эми 6 айдан баштап баланын кыймылы көбөйөт, талап жогорулай баштайт баланын организмине. Ошол маалда биз балага кошумча сырттан тамак беришибиз зарыл, баягы баланын керек болгон талабын канааттандыруу максатында. Ошол эле учурда биз эмчек эмизүүнү мындан да улантып кошо беребиз. Улантып баштап туруш. Улантып. 2 жашка чейин. 2 жашка чейин улантып, эгер мүмкүн болсо, 2 жаштан өйдө дагы улантып берсе, андан беш бетер жакшы. Бирок 2 жашка чейин баланы кошумча тамактан сырткары эмчек менен дагы сөзсүз тамактандырышыбыз керек. Чоң рахмат. Ал эми ушул карта боюнча эле жанагы сөзсүз түрдө эне өзүнүн баласы менен ошол барып өлчөп туруш керек экен, демек, боюн, салмагын баласынын. Ошону канча жолу жасаш керек, канча жолу барып туруш керек, кайсыл ай, кайсыл учурда балким? Бизде азыр биз приказ менен иштейбиз. Азыр 33-приказдын негизинде бала төрөлгөндө дарыгер медсестра менен балага үйүнө барат жаңы төрөлгөндөн 3 күндүн ичинде. Бала 2 айында, 3,5 айында, 5 айында, 6 айында, анан 7 айында дарыгерге салмагын өлчөш үчүн, Боюн өлчөш үчүн жана 2, 3,5, 5 айында кошумча эмдөө алыш үчүн дарыгерге кайрылат. Андан сырткары бала 9 айында жана 1 жашында дарыгерге барып, боюн, салмагын өлчөтүп турат. Демек, сөзсүз түрдө дарыгерге барып өлчөтүп туруу керек. Сөзсүз. Ал эми азыр практика жүзүндө биздин айымдар, энелер ушуну сөзсүз түрдө кылабы же башында барып, анан аягында барып дегендей? Жана ошол сөзсүз түрдө ушул учурларда барып туруусунун маанилүүлүгү эмнеде? Туура айтасыз, баардык эле энелер жоопкерчиликтүү эмес, арасында бар келбей койгондор. Бир нече чакырууга карабастан келбей, колунун бош болбой калгандыгына дагы, бир ар кандай себептерге таянып келбей койгон учурлар бар. Бунун коркунучу: баланын салмагы түшүп кеткен же баланын салмагынын жогорулуп кеткендигин биз контролго ала албай калабыз. Биз өз учурунда байкасак, ошо туура эмес өсүп атканын, туура эмес салмак кошуп атканын, туура эмес бою өсүп атканын байкасак, биз ошол мүчүлүштүктү жойгонго мүмкүнчүлүгүбүз көбүрөөк, эртерээк ошол мүчүлүштүктү жое алабыз. Ал эми кеч кайрылып калган маалда бул абдан оорураак болуп калат. Мына могул таблицада көргөзүп турат, бул жашыл болуп турган линия — бул баланын салмагынын, боюнун туурасы деген сөз. Бала туура өөрчүп, туура өсүп жатат. Нормалдуу түрдө. Өсүп жаткандыгы. Көрсөткүчү жашыл. Көрсөткүчү жашыл болуш керек. Ал эми өйдөлөп караганда биринчи деп сызыкчада көрүлүп турганы мынакей, бул баланын салмагы кичине жогору, семирип кеткенге коркунуч бар деген сөз. Эки деген сызыкча менен караганда, бул эки, демек, баланын салмагы андан да жогорулап, коркунуч, семиргенде баланын коркунучу түзүлүп жатат деген. Ал эми үчтөн өйдө болсо, бала, демек, медицинада ожирение деп коебуз, баланын салмагы туура эмес өсүп жаткандыгы, ашыкча кошумча кошуп аткандыгы. Ал эми ошол эле ылдый көздөй кеткенде -1 деп сары кызыл болгон белги: баланын салмагы азая баштады, салмагы керектүү, жетиштүү өлчөмдө бала тамак ичпей жаткандыгы, кемчиликтер, мүчүлүштүктөр болуп жатканынын белгиси. Ал эми ошол эле ылдый жагында келаткан кызыл сызык, -2 деген, демек, баланын салмагы ылдый, бала салмакты жакшы кошпой атат, балада коркунуч бар. Салмагы жетпей аткандыгы көп себептерден болушу мүмкүн. Мүмкүн, бала бир инфекциялык оору менен ооруду же балага туура эмес тамак берилди. Ушул мүчүлүштүктөрдү көрбөй калышыбыз мүмкүн да. Ал эми үч деген, -3 деген, бул коркунучтуу белги: баланын салмагы абдан коркунучтуу ылдыйлап кеткен же салмагы да, бою да ылдыйлап кеткен. Бул учурда балага тез арада стационардык жардам көрсөтүү зарыл деген сөз. Айтып өттүңүз, өйдө кетсе дагы, ылдый кетсе дагы, жанагы ортодогу сызыкчадан өтө турган болсо, демек, кандайдыр бир коркунучтар бар. Булардын себеби кайрадан келип эле тамактанууга келип такалат да ошондо. Сөзсүз түрдө. Адашпасам, ошондо келип эле ошол эле 6 айынан баштап эненин эне сүтү берип баштоо улантуусу жана ошондой эле кошумча тамак берүүсүнө келип таянабы ошондо? Ошондой же энеси балага жакшы тамак бербей атат, же башка дагы мүчүлүштүктөр бар. Бирок көпчүлүк учурда бул тамактануудан. Көпчүлүк ата эне балага кошумча тамак берүүнү эмчегимдин сүтү жетишип атат деген шылтоо менен балага кошумча тамакты кеч берип башташат. Бул дагы баланын организмине терс, туура эмес таасир тийгизет. Кээ бир ата эне жебей атат, түкүрүп салды деген сезим менен туура эмес кабыл алып, ошол учурда дагы балага жакшы, жеткиликтүү тамак бербей койгон учурлар көп кезигет. 6 айга жетпей эле тамак берип баштагандар болот же болбосо 1 жашынан өткөрүп берип баштагандар болот. Ата энелер ошол убакта кандай, 6 айдан башталып бериш керекпи же ар бир балага карата өзгөрүлүшү мүмкүнбү? Кантип байкоо жүргүзүш керек? Бул баланын ар биринин өзгөчөлүгү бар. Бирок ошенткенде дагы бул медициналык жактан такталган нерсе: балага сөзсүз түрдө 6 айдан баштап кошумча тамак бериш керек. Эгерде бала төрөлгөндөн кандайдыр себептер менен кошумча тамак менен тамактанган бала болсо, ошол балага 5, 5,5 айынан баштап кошумча тамак берсе болот. Бул жана кургак сүт менен тамактанган балдар. Ошол эле учурда энелерге айта кетет элем, балага, 1 жашка чейинки балага уйдун сүтүн бергенге, айран, кефир азыктарын бергенге болбойт. Эмне дегенде, бул уйдун сүтү. Медициналык термин менен айтканда, крупномолекулярный белок деп коет да. Белок чоң көлөмдө, бул ичегиден өтпөйт дагы, ушул жерде жаракат пайда кылат дагы, ичегиде бала акырындап гемоглобин, каны кете баштайт да ошо жарача аркылуу, анан баланын каны азайып кетиши мүмкүн. Ошол эле белок жана чоң белок бөйрөгүнө терс таасир тийгизип, кийин соң бала жетилген маалда, мүмкүн 40 жашында, мүмкүн 30дан өткөндө бөйрөк ооруга чалдыгышы мүмкүн. Ошол себептен балага 1 жашка чейин уйдун сүтүн берүүгө болбойт. Демек, биз билген көп маалыматтын баары миф десек болот экен да. Мисалы үчүн, эчкинин сүтү өтө пайдалуу болот, уйдун сүтү пайдалуу болот деп эле кичинекей жашынан баштап бул сүттөрдү берип жүргөндөр көп санда экенин билебиз баарыбыз эле, бул ачык жана айкын. Демек, маалыматтын жетишпездиги дагы бул жерде өзүнүн кедергисин тийгизип келет экен. Ал эми ошол эле ата энелер, мисалы үчүн, жана айтып өттүңүз, балам тамакты жебей жатат деп улантпай коюшат же кошумча тамак бербей коюшат деп. Ошондо ата энелер биринчи баласына 6 айынан баштап кошумча тамак берип баштаганда кантип башташ керек? Өзгөчө атайын тамак даярдап башташ керекпи же жанагы өзү жеп аткан эле тамактарынан, ошондон алып, айры жасап, мисалы үчүн, эзип дешеби, ата энелер ошентип бергенге аракет кылышат. Кантип башташ керек ошону? Мүмкүн болушунча биринчи жолкусуна, биринчи бала тамакка көнүп кеткенге чейин мүмкүн болушунча өзүнчө тамак берген абдан туура. Өзүнчө болгондо дагы бир эле тамактын түрүн сөзсүз түрдө майдалап, эзип, анан кашыкты эңкейткенде агып кетпегендей, бул дагы өтө маанилүү. Себеби канча коюу тамак болсо, балага ошончо көбүрөөк энергия берет, көбүрөөк пайдалуураак. Ал эми канча суюк болсо тамак, балага анча көп энергия бербейт да, көп бала витамин ала албайт ал тамактан. Ошол себептен ошол эзип берген боткосу мүмкүн болушунча бир өңчөй, коюу, анан эңкейткенде агып кетпегендей болушу керек. Биринчи тамактын бир түрүнөн баштаган жакшы. Картошка болобу, башка пюреден болобу, бир түрлүү тамактан берип башташ керек да. Биринчи бергенде балага, 6 айлык балага бир күндө бир же мүмкүн эки жолу бир эки чай кашыктан берип башташ керек. Көпчүлүк бала ирмеп ала албайт тамакты, ошон үчүн тилине жакын берсе, бала ирмеп ала албайт дагы, оозунан чыгарып салышы мүмкүн. Муну ата эне түкүрүп койду деп түшүнүшү мүмкүн да. Ошон үчүн бергенде балага мүмкүн болушунча арыраак, кичине тереңирээктен, аздан аздан ирмеп, аз аздан ирмеп ирмеп жуткудай кылып бериш керек. Ошол эле учурда баланы эмчек менен сөзсүз түрдө тамактандыра бериш керек, улантыш керек. Эмчек эмизүүнү сөзсүз уланта бериши керек. Анан бир күндө бир эки жолу бир эки кашыктан бердиңби, бала жакшы кабыл алса тамакты, ошол калыпта 2-3 күн, бир жуманын ичинде ошол бир тамакка көндүрүп, андан кийин башка экинчи тамакка акырындап акырындап кошуп көндүрө башташ керек. Бала тамакка көнгөндөн кийин өзүңөр өзү жеген стөлдөгү тамактан жедирсе болот. 6 айлык балага акырындап баягы көлөмдү көбөйтүп көбөйтүп отуруп, 6 айлык бала ошо кесе менен, чыны менен эсептегенде, 250 миллилитрлик чыныны алганда, ошонун үчтөн экисин бергенге аракет кылыш керек 6 айлык балага. Ошону бир же эки жолу сөзсүз түрдө тыгып, оозуна тыгындап эмес, баланын табитине жараша мүмкүн болушунча ушул көлөмдү балага жедиргенге аракет кылыш керек. Ошол жанагы берип аткан тамактын сапатын сөзсүз караш керек. Баягы энелер балага тамак даярдаардын алдында сөзсүз түрдө колун жуушу керек. Ошол эле учурда баланын да колун жууганга үйрөтүш керек. Ошо 6 айлык баланын колун да жууп тамак ичирердин алдында, анан эне да өзүнүн колун жууп, ошо санитардык таза абалды дагы сактап, тамакты жылытпаганга, ар бир бергенде балага жаңы тамак жасап, жаңы таза жасап бергенге аракет кылышы керек. Ал эми ошол эле жанагы базарда сатылган кошумча тамактар пайда болбодубу? Ошол эле пюре, смесь түрүндө кошумча тамактардын түрү көбөйдү. Ата энелер өзүнүн балким убактысын үнөмдөгүсү келеби, ошол кошумча тамактарды алып, баласын ошол кошумча жасалган даяр тамактар менен тамактандырууга аракет жасашат. Буга оюңуз кандай? Эгерде такыр убактысы болбосо, шашылыш болсо, мүмкүн, берсе болор. Бирок менин дарыгер катары айтарым, балдарга табигый жаратылыштан, өзүңөр жасаган, кол менен жасаган, үйдө даярдалган нерседен ашык нерсе жок болуш керек. Эмне болсо дагы, баягы банкадагы пюре болобу же башка тамак болобу, ал сөзсүз түрдө консервант кошулат. Себеби анын сапатын бузулбаш үчүн, сапатын сактап турганга сөзсүз түрдө консервант кошулат. Жана ата энелер вакцинага каршы чыкканда, составында консервант бар экен деп айтат. Себеби дегенде, вакцинада сакталып. Дары сакталып келиш үчүн консервант болуш керек любой. А ошол эле сыяктуу баланын тамагында да консервант болот. Ошон үчүн мүмкүн болушунча, айла жоктон берсе болот го анан, бирок мүмкүн болушунча ата эне өзүнүн үйүнөн жасалган, колдо жасалган тамакты берсе абдан сонун болот эле. Биздин базарларда, биздин Кыргызстанда бизге керектүү тамак аш кеңири, бала жей турган ошол эле ашкабак, ошол эле кабачки, баклажан, ошол эле картошка, капуста, брокколи, ошо тамактын баардык түрү биздин Кыргызстандын базарында жетиштүү. Анан аябай кымбат деп айтпайм. Жеткиликтүү эле. Жеткиликтүү, алганга жеткиликтүү. Ошол эле баланын тамагына жана бизде кургатылган өрүк, кургатылган мейиз өзүнүн эле, ошолор дагы баланын организмине абдан керектүү, калийге бай, абдан керектүү минералдык заттарга бай. Ушул кургатылган жемиштерди дагы алдын ала жууп, тазалап, майдалап, керектүү өлчөмдө ошону дагы тамагына кошуп берсе абдан сонун болот эле. Жаңгак, семичке, ошол эле, булардын баары баланын акыл эсинин өсүшүнө, дене түзүлүшүнүн өсүшүнө абдан жакшы таасир тийгизет. Ал эми чай, мисалы үчүн, чай өзгөчө мындай көп практикалык жүзүндө көрүп келебиз: энелер чайга эле, өзү ичип аткан чайды берип баласына же ошол эле чайга эле дайыма эле печенье сыяктуу, мисалы үчүн, таттууларды ошого эзип, ошого даярдап бергенге үйрөнүп калышкан, көнүп калышкан. Бул бат, ыңгайлуу жана бала дагы таттуу болгондуктан жакшы көрүп жейт дешет. Мисалы үчүн, ушул туурабы? Бул эң чоң көйгөй да, биздин Кыргызстандагы эң чоң көйгөй. Бизде Кыргызстанда эмне үчүн каназ балдар көп, эмне үчүн каназ энелер көп? Бунун эң биринчи себеби — чай. Биз балдарга, ошо энелерге айтып келебиз: чайды балага бергенге такыр болбойт. Чай бала жеп аткан тамактагы темирди өзүнө алат дагы, мындайча айтканда, нейтрализовать этип, жаратпай салат ошол темирди. Балага канча эт берген күндө дагы, канча пайдалуу нерсе берген күндө дагы чай ошону тартып алат, айрыкча темирди. Ал бала кийин соң каназ болуп чоңоет. Каназ болгону эмнеден коркобуз? Каназ баланын ден соолугу эле, иммунитети эле начар эмес, кан айлануу системасы, мээ биринчи кислород жетпегенин мээ биринчи сезет. Акыл эсини начарлай баштайт, окуусу начарлай баштайт, тентек боло баштайт, кийин тил укпай калат. Ушунун баарынын биринчи себеби каназдуулук да. А каназдуулукка келип эле баягы чай күнөөлүү болуп чыгат. Ошон үчүн энелер, ата энелер биринчи кезекте ушу чайды балдарга бербегенге аракет кылышы керек. Чайды токтотуп, жөн эле сууга ошол эле варенье салып коебу, ошол жанагы өрүк кактарыбыз көп да биздин Кыргызстанда, алма, анын кагы бар, өрүктүн кагы бар, ошондон компот жасап берсе, бул абдан сонун болот эле да. Чоң рахмат, Диляра Табалдиевна. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 6 айдан баштап сөзсүз түрдө балаңызга кошумча тамак берип баштаңыз. Бүгүнкү биздин студиядагы адистин айтуусу боюнча кеңештерине көңүл буруңуз. Ал эми азыр кезекти бат даярдала турчу тамак рецептери менен бөлүшмөкчү. Бизден алыстабаңыздар, биз менен калыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Мен Муратбек кызы Махабат, Кыргыз техникалык университетинин коомдук тамактануу азыктары технологиясы кафедрасынын окутуучусумун жана жанымдагы үчүнчү курстун студенти Утурменова Каныкей. Бүгүн сиздерге 6 айдан 12 айга чейинки жаш балдар үчүн тоок эти жана чечевицадан жасалуучу суп пюрени көргөзөбүз. Ал үчүн бизге кичине тоок эти, кызыл чечевица, бир сабиз жана бир картошка керектелет. Бул супту жасоо үчүн биринчиден тоок этин биз анча чоң эмес, төрт чарчы кылып туурап алабыз. Бизге керектелүүчү тоок эти даяр. Эми картошка менен сабизди даярдап алабыз. Ал үчүн картошка менен сабизди арчып, жууп, тазалап жана сабизди сүргүчтөн өткөрөбүз. Мына биз жашылчаларды туурап, азыктардын баарын даярдап алдык. Эми ашканага даярдоо үчүн кеттик. Эми бышырууга киришебиз. Биринчиден тоок этин кастрюльга. Салабыз. Үстүнө 400 грамм муздак суу куябыз. Сууну куюп, крышкасын жаап, кайнагычакты күтөбүз. Мына биздин тоок эти дагы кайнап чыкты. Биз азыр мунун көбүгүн алабыз биринчиден. Мына биз көбүгүн алып алдык. Эми буга астын ала даярдап алган сабизди жана картошканы салабыз. Сабиз менен картошка 7-10 мүнөт кайнагандан кийин биз татымына жараша бир аз туз кошобуз. Биздин даярдалып аткан шорпобуз бышып атат. Картошка менен сабиз бышкана калды. Бул кичинекей балдарга арналып аткандыктан, биз буга аз гана туз кошобуз. Астын ала жуулуп тазаланып алынган чечевицаны кошобуз. Чечевица 10-12 минутада даяр болот. Чечевица менен тоок этинен суп пюребиз даярдалып жатат. Ал даярдалгычакты биз сиздерге дагы бат даярдалуучу пюренин жасалышын көргөзмөкчүбүз. Ал үчүн продуктыларды астын ала бышырып арчып алдык. Бөлүкчөлөргө бөлүп, эзип алабыз. Бул картошка менен сабизден жасалган пюрени аябай шашып атсаңыз, жасап, жаныңызга капкагы жабылган бир идишке салып, өзүңүзгө ыңгайлуу жаныңызга салып алсаңыз болот. Пюре дагы чечевица суундай эле, бул дагы абдан пайдалуу. Кичинекей балдарга арналгандыктан туз дагы кошпой койсоңуз болот. Майда кылып, баарын бирдей кылып, балага кабагадай кылып, эзип алдык. Биз эми ага сливочный масло кошобуз. Бир чай кашык кошсоңуздар болот. Суу май деле кошсоңуз болот, бирок азыраак гана кошсо болот. Майды кошуп аралаштырабыз. Майды кошуп, аралаштырып алдык. Эгерде сизге бул коюу болуп турса, бир аз кичине жылуу сүт кошуп койсоңуз болот. Мына биздин тоок этинен жана чечевицадан даярдалып жаткан шорпобуз бышты. Биз эми аны мындай блендер менен бирдей массага, бөлтөктөрү жок болгон жокту эзип алабыз. Если сиздерде блендер жок болсо, үйдөгү эле вилка менен же мындай бир шайман менен, өзүңүзгө керектүү өлчөмдө, тарелкага салып эзип алсаңыз болот. Мына биз пюребизди, супту эзип алдык. И бул жакта дагы картошка менен сабизден жасалган пюребизди дагы даяр болду бардыгы. Мына биздеги бүгүнкү жасалып аткан биздин тамактар даяр болду. Сиздин убактыңыз көбүрөөк болсо, тоок этин жана чечевицадан суп пюрени жасап алсаңыз болот. Аябай эле шашып атсаңыз, анда картошка менен сабизден пюрени жасасаңыз болот. Бул экөө тең эле пайдалуу. Сатып алгандан көрө, пайдалуу кылып, үйдөн жасап берсеңиз болот. Тамагыңыздар таттуу болсун, туура тамактаналы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз «Туура тамактаналы» теледолбоорунун кезектеги чыгарылышында баланын 6 айдан баштап кошумча тамактануусу тууралуу кеп козгодук жана ошондой эле бүгүн студияда бизде адис, врач, педиатр Диляра Табалдиевна болду. Суранчы, анда акыркы кеңештериңизди биздин телекөрүүчүлөргө айтып өтүңүз. Урматтуу энелер, урматтуу аталар, урматтуу чоң ата, чоң энелер, баланын ден соолугунун жакшы болушу сиздердин колуңуздарда. Биринчи кезекте бул баланын туура тамактануусу. Бала бойдо болгондон баштап 2 жашка чейинки 1000 күндүк, бул мүмкүнчүлүк 1000 күндүгү деп аталат. Ошол 1000 күндүн ичинде, бойдо болгондон 2 жашка чейинки баланы кандай тамактандырсаңыздар, кандай чоңойтсоңуздар, кандай туура тамактандырсаңар, баланын келечекте ден соолугу ошого жараша болот. Ошол себептен мүмкүн болушунча балага 6 айдан баштап түрлүү тамак бергенге, төрөлгөндөн 2 жашка чейин мүмкүн андан өйдө эмчек менен эмизгенге аракет кылыңыздар. Кошумча тамак бергенде сөзсүз түрдө кандай тамак берип атасыздар, кандай түрлөп берип атасыздар? Себеби баягы көнгөн балага тамакка мүмкүн болушунча ошо тамагына беш алты түрлүү нерсе кошуп берсе, канча көбүрөөк болсо, бала ошончо көбүрөөк витамин, көбүрөөк азык заттарды алат дагы, кийинки соң ден соолугу ошончо чың, бою узун, ушундай акылдуу балдарды келечекте күтөбүз. Ошол себептен балдарга эт бериңиздер, балык бериңиздер, жашылча жемиш бериңиздер, чай бербегенге аракет кылыңыздар. Анан уйдун сүтүн, айранды бербегенге 1 жашка чейин аракет кылыш керек. Кайталап кетейин: 2 айында, 3,5 айында, 5 айында, 6 айында, 9 айында, 1 жашында, 2 жашында, 3 жашында, 4 жашында, 5 жашында сөзсүз түрдө баланы дарыгерге алып барып, салмагын текшертип, боюн текшертип туруңуздар. Чоң рахмат, Диляра Табалдиевна. Урматтуу телекөрүүчүлөр, балаңыздын келечеги үчүн, саламаттыгы жана дени сактыгы үчүн сөзсүз түрдө туура тамактануусуна көңүл буруңуздар жана ошондой эле өзгөчө 6 айдан баштап туура кошумча тамактандыруусуна көңүл буруп, жоопкерчиликтүү кадамдарды жасаңыз демекчибиз. Ал эми келерки чыгарылыштарда сиздер менен бирге 7-айдан баштап 2 жашка чейин кандай тамактандырабыз, кандай азыктарга бала муктаж, туура тамактануусу тууралуу кеп козгомокчубуз. Биз менен бирге болуңуздар. Амандашканча сак саламатта туруңуздар.